Кыргызстанда ооруканаларда 704 бейтап коронавирус жана пневмониядан дарыланууда. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдирди. Алар Бишкек шаарында 163 киши, Ош шаарында 18, Чүй облусунда 48, Ош облусунда 101, Нарын облусунда 26, Ысык Көл облусунда 108, Жалал Абад облусунда 121, Талас облусунда 35, Баткен облусунун ооруканаларында 84 бейтап дарыланууда. Ошондой эле үй шартында 4856 адам дарыланып жатат. Бишкектеги караван соода борборунун ижарачылары бүгүн 1 сентябрда парламенттин алдында нааразылык акциясын өткөрүп жатышат. Соода борборунун кесиптик коомчулугунун комитетинин өкүлү Элмира Аксамаева акциянын катышуучулары караванды соода көркөлөрүн электрондук сатып алуу порталынан алып салууну талап кылып чыгышканын айтты. Мындан тышкары нааразы тарап соода көркөлөрүнө болгон ижара келишимдерин узартууну да талап кылышты. Акцияга чыккандар каравандан колуңду тарт, президент бизди ук деген жазууларды көтөрүп турушту. Алар августтун башында мурунку 2 айга ижара акысын төлөө жана 15 августка дейин соода көркөлөрүн бошотуп коюу тууралуу кабарлама алганын маалымдашты. Өркө башчы Сооронбай Жээнбеков бүгүн Чакан курамдагы коопсуздук кеңештин жыйынын өткөрдү. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Ага мамлекеттик органдардын жетекчилери, өкмөттүн облустагы өкүлдөрү жана Бишкек менен Ош шаарларынын мэрлери катышты. Жыйында 4 октябрда жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого даярдыктарды көрүү жана өткөрүү боюнча чаралар талкууланды. Шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиянын төрайымы Нуржан Шайылдабекова менен премьер-министр Кубатбек Бороновтун маалыматтары да угулду. Президент Сооронбай Жээнбеков мугалимдердин айлыгы ипотека менен турак жай сатып алууга жетпей турганын, ошондуктан алардын маяналарын көтөрүү дагы эле курч маселе боюнча турганын билдирди. Бул тууралуу өлкө башчы 1 сентябрда Бишкек шаарындагы конуштардын биринде жайгашкан номер 87 орто мектебине барганда айтты. Сооронбай Жээнбековдун сөзү боюнча былтыр мугалимдердин эмгек акысы 30% чейин көбөйдү. Ошондой эле эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен онлайн сабактарды өткөрүш үчүн мектепте түзүлгөн шарттарды көргөздү. Президент пандемияга байланыштуу республиканын бардык мектептеринде билим берүү онлайн тартипте жүргүзүлүп жатканын, бирок кырдаал толугу менен турукташканда балдар адаттагыдай эле мектепке бара баштай турганын билдирди. 1 сентябрда жогорку кеңештин 6 чакырылышынын кезектеги сессиясы ачылды. Депутаттар жайка эс алуудан кийинки 1 жумушчу күнүн өпкөсүнөн кагынып 7 июлда каза болгон депутат Чыныбай Турсунбековду эскерүү менен башташты. Парламент төрагасы Дастанбек Жумабеков эл өкүлдөрү 1-2 сентябрь күндөрү комитеттерде иш алып барышарын, жалпы жыйын 3 сентябрда болорун билдирди. Ага чейин танапис жарыяланды. 6 чакырылыштагы жогорку кеңештин депутаттарынын мөөнөтү бир айдан соң аяктап 4 октябрда кезектеги парламенттик шайлоо болот. Азыркы депутаттардын көбү кийинки чакырылышка да ат салышарын жарыялашкан. Алар 4 сентябрдан тартып бир айлык үгүт менен алек болушат. Жогорку кеңештин регламентине ылайык депутаттар 30 июнда жайкы тыныгууга тарап 1 июлдан тартып өлкө аймагындагы шайлоочулар менен жеринде иш алып барышы керек. Августта эмгек өргөсүнө чыгышат. Борбордук шайлоо комиссиясынын берген маалыматы боюнча Ош облусунда 506, Ош шаарында 76 шайлоо участиги ачылды. 29 августка карата Ош облусунда 703944, Ош шаарында шайлоо укугу бар 147557 шайлоочу катталды. Бул тууралуу 28 августта Ош райком жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого даярдык боюнча Ош облусунда өткөргөн көчмө жыйынында белгилүү болду. БШКнын жана республикалык штабтын мүчөлөрү Ош шаарындагы, Ош облусунун Карасуу жана Араван райондорундагы шайлоо участоктарынын даярдыгын көрүштү. Россиянын Кыргызстандагы элчилиги Кыргыз Республикасынан Россия Федерациясынын бир нече шаарына уюштурула турган чартердик каттандардын расписаниясын жарыялады. Маалыматта Россиянын жарандарынан сырткары айрым категориядагы кыргызстандыктар дагы учуп кетүүгө мүмкүн экени жазылган. Алар төмөнкүлөр: аялы же күйөөсү, баласы, ата-энеси Россия Федерациясынын жараны болсо, туруктуу жашоого уруксаты бар тараптар, медициналык мекемелерден чакырылуусу, ооруп жаткан жакын тууганын кароо үчүн бара тургандар. Ошондой эле Россиянын аймагына кирерден 3 күн мурун коронавируска тапшырган ПЦР тести таза чыкканын көрсөткөн маалым каттын негизинде бара алат.
Bugün 1 sentyabrda UNA салыгын төлөө мөөнөтү, ал эми эртең 2 сентябрда турак жай, батир жер салыктарын төлөө мөөнөтү аяктайт болуу тууралуу мамлекеттик салык кызматы эскертет. Ага ылайык аталган кызмат жарандарды салыктардан төлөө мөөнөтү аяктап калганга чейин кутулууга чакырууда. Азыр аны төлөө үчүн шарттар бир топ жеңилдеп калганы айтылды. Ал үчүн салык органына барбай эле онлайн ыкмаларды колдонуу менен төлөсө болот. Алар төлөм жана POS терминалдар, мобилдик жана интернет банкинг төлөм карталары же башка перифериялык түзүлүштөр. Мындан сырткары бардык банктардын кассаларынан жана почта бөлүмдөрүнөн кабыл алынат. Кечээ 31 августта Ала Тоо аянтындагы Кыргызстандын Көз Карандысы күнү 29 жылдыгына карата өткөрүлгөн иш-чарадан кийин 2 тонна таштанды жыйналды. Бул тууралуу Бишкек шаардык мэриясы билдирди. Шаардык ички иштер башкы башкармалыгынан билдиришкендей, майрамдык иш-чара учурунда бир дагы бала жоголгон эмес. Өзгөчө кырдаал режимине карабастан шаар тургундары майрамдык фейерверкти көрүүгө келишкен. Жыйынтыгында тазалык муниципалдык ишканасынын кызматкерлери Ала Тоо борбордук аянтынан 2 тонна таштанды жыйнашкан. Таштандыларды чогултуу үчүн тазалыктын 24 кызматкери жана 3 атайын техника тартылган деп айтылат маалыматта. Соңку күндөрү Кыргыз Республикасынын эл артисти, казактын эмгек сиңирген артисти Саламат Садыкованын айланасында жагымсыз кептер тарап, коомчулукту дүрбөлөңгө салууда. Эл кызы тоого эс алганы барганда аны сөзгө чалып чыгууну каалагандар атайылап суроо узатып, жооп берип жаткан учурундагы кыска үзүндүсүн кесип, элди бөлүп жарган адам катары сыпаттап интернетке чыгарган. Таза кыргыздар алай, алай туу. Кара кулжа. Кара кулжа. Мына анан нарын албетте нарын. Нет, атбашычы бүт уйгулларга аралашып кеткен. Жок, кочкор менен атбашы. Эми ошо атбашы менен нарын мына балам кечирип койсун. Жок, кочкорлуктар уйгур деген. Эми ушундай экен деп алам. Жок, видео тартып аткан көргөн эмесмин мен. Чын, көрсө аны кимдир бирөө ар жактан тартып атыптыр. Анан мен оюмда кирим жок эле күлүп, ооба, туура айтасыз. Биз кичине өзбектешкен элбиз, өзбектерге жакын болобуз. Сиздер тиякта чегераңыздар Кытайга жакындарсыздар. Ушуну алып барып турганан бизди Кытай деди деген темага жанагы өздөрү кайсы сайт экенине да кызыкпадым балам. Бул ызы чуу дооматтан чок басып калган жаным ошолорго киргенден неметип калдым. Болбой эле ошол али күнчө ошол басылбай жатат. Соңку күндөрү эл артистинин артынан жаман сөз көбөрчиди. Буга чейин Саламат Садыковага сакалчандарга асылдың деген жалаа жаап жаманатты кылышкан. 5 күн мени интернетте жалган жалаа менен сен сакалчандарга асылдың деген жалаа менен доомат кылып турушту. Анан аларга бир жашы жап-жаш балдардын алдынан өтүүгө туура келди. Карасам жашы 25'нин төгөрөгүндөгү бала бир жердин болгондо да имам экен. Ошол баш болуп мага күлч ачып турушту. Мен айттым, айланайын балам дедим. Сен кандай ушуга ишенесиң? Илимденген чөйрө бир жакшы бир тияктан тарыхтан алып маселе көтөрсөңүздөр деген жакшы оюмду айтам деп, этектен жогору чыгыңыздар деген. Мына көрдүңүзбү? Андан ошентип 5 күн токмокчу эп, мен моралдык жактан болбогон жерден сынган көңүлүмдү агартканы баргам. Ал сөздөрдүн таасири бүгүнкүгө чейин токтой элек экен. Саламат Садыкова эгемендүүлүк күнүнө карата Ала Тоо аянтына барса, ал жактан да жагымсыз сөздөрдү агыткандар болгон. Айтылбаган сөзгө жээлигип алгандар отанып бүгүндө мына азыр борбордук аянтта ишенесизби? Эл болгондойюн элден айланайын келип сүрөткөшөт экен. Токтоп байыр алып түшүп койгон жери менен кармап алып, ар аңкылдады, бери аңкылдап өттү алдыман айтпаганда айтып. Жап-жаш кыз келип сүрөткө тартып туруп, видеого тартып, айерден да өзүнүн мүдөөсүн аткарды. Бул ойлоймун, бул уят болот. Бул надандык, бул тарбиясыздыктын белгиси. Айланайындар, өзгөчө жаштар. А дегенде сиздер сурап, билип, ичине кирип маселени чоо жайып, анан ошол жерден ооба, эгер ооздон жаңылган болсом, туура эмес сүйлөгөн болсом, мен мойнума ала турган кишимин. Саламат Садыкова өз дарегине айтылган жаман сөздөрдүн айынан абалы начарлап барып, бүгүн бир аз өзүнө келген, элге эмгеги сиңип, кадыры арткан, атагы алыска кеткен сыйлуу кызыбызга жасалган мындай мамиле акылман элдеги билимдүү чөйрөнүн намысын ойготту. Андыктан эл ичиндеги кадыр билген инсандар коомчулукту акылга чакырып, эл ырчысын каралоону токтотууну өтүнүшүүдө. Бүгүн эгемендүүлүк күнүндө, кыргыз элинин чоң улуу майрамынын күнүндө мен айтып коеюн дегеним баягы агасы катары, тарых илимдеринин доктору, профессор адам катары. Кыргыз эли бир, биз бири бирибизди сыйлайлы, бири бирибиздин анчамча сөздөрүбүзгө терикпейли, биз бири бирибизди сактап калалы. Анткени биримдикти сактоо биздин мамлекеттин өнүгүүсүнүн келечеги, ошонун бир негизи. Жаман ой менен элди бөлөйүн же болсо
андай бир бирөөнүн аброюна, бир элдин аброюна же болсо бир областтын аброюна шек келтирейин деген мааниде эмес. Багы сөз арасында бир кичине жерин кыстарып алып эле мынтип койду дегендин өзү чоң жаңылыштык. Эми аны келип алып эле тепкилеп жатып калып анан биздин өзүбүздүн улутта бир энени сыйлоо керек да негизичи. Анан эми кандай болгон шартта дагы ошол бир кичинекей сөздү алып алып эле анан дүйнө жүзүнө баягы өзүбүздү улутту уят кылып атабыз да. Биз мына ушинтип кыргыздар бөлүнө берсек, жарыла берсек биздин келечегибиз коркунучтуу болот. Азыр биздин чоңдордун оозун карап отурган жаштар кайка барат? Алар да бөлүнөт. Биз ушинтип барып биздин кыргыз жаш кыргыз мамлекетинин мамлекеттүүлүгүнө коркунуч келтирип алабыз. Түндүк тараптагы туугандарыбыз казакка жакын болгону үчүн, түштүктөгүлөр өзбек элине жакын болгону үчүн тилдерибиз аралашып кете берет. Анткени кылымдар бою биздин базарларыбыз бирге болду, той тамашабыз бирге болду. Биз улутубузду шерменде кылып албаш үчүн ар бирибиз өзүбүздү сакташыбыз керек. Эмне материалды коёрдун астында ойлонуш керек. Башыбызга жакшылап ойлонуп туруп, ушул материалды мен койгон атам канча менин аброюма, үй бүлөмдүн аброюна же болбосо мага окшогон бир адамдын аброюна шек келтирбейби деп туруп анан салыш керек да. Касиеттүү көл дейли, таалалуу талас жер дейли, теңир тоолук төр дейли, бактылуу баткен эл дейли, ордолуу бошум күнөстүү Жалалабадым, сары өзөн чүйүм кең дейли, Бишкек каалабыз. Ушунун баары жети дуган кыргыз элибиз жетиген жылдызында бир болду. Ынтымагыбыз бир болсун. Тамашабызды чыңгайландырып, аны шардана кылып эл арасында болгондо да кыз кишини саясатта канча кишилер жаңылып жазылат. Аларды эч ким сынга ала албайбыз. Анан арабыздан тамашага айланган сөздү тартып алып чыгарып жибергени өтө одоң иш. Керек болсо небересиндей кыздар балдар бүгүнкү күндө ошол жерде акарат кылып жазып атышат да. Биз ошончо жылды кыргыз элинин ушул кыргыз жери деген ыры э. Мен мисалы кимди укканда балким мен кээде анчалык таасир бербейт, бирок мен кыргыз жерин саламат эженин аткаруусунда укканда мен кадимкидей денем жыйрылат. Мен толкунданам, менин көзүмө жаш алам да, ушунчалык толкундануу менен угам. Мен ошол деңгээлде аткарылган башка кайсы ырчынын ошондой ырлары бар. Саламат Садыкованын элге кылган эмгегин бир гана кыргыз эл эмес, башка мамлекеттер да баалап келет. Анын кыргыз жери деген ыры өлкөнүн гимни сыяктуу кабыл алынып калган. Улуулукту боюна сиңирип, кадыр баркка жеткен ырчыбыздын оозунан чыккан сөз элди бөлүп жаруу максатында айтылбаганын көпчүлүк жакшы түшүнүп турат. Андыктан айкөл элибиз асылдын баркын билип, майдаланбаса экен дешет журт арасындагы жакшылар. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-канал, Бишкек.